Орусияда баңгизат менен кармалган кыргыз баланын энеси бийликке кайрылуу жасады. Кыргыз-Кытай чек арасына жакын жерде бир нече ирет жер силкинди. Бишкек мэриясынын буйругу менен 4 апрелден тартып Борбор калаанын аймагында киргизилген өзгөчө кырдаал режим алынды. Белгилей кетсек, 28 мартта Бишкектин аймагында ылдамдыгы секундасына 26 метрге жеткен катуу шамал катталып, шаардын аймагында өзгөчө кырдаал режими киргизилген. Шаардык кызматтар тарабынан катуу шамалдын кесепеттерин жоюу боюнча ыкчам чаралар көрүлгөн. 10 киши жабыркап, 144 бак кулап, 13 унаа жабыркап, 101 объекттин, анын ичинде 37 социалдык 54 турак үйдүн жана башка турак жайлардын чатырлары бузулган. Шамалдан улам келтирилген зыян 16 миллион сомду түзгөн. Бишкектин борборундагы 196 миллион сомдон ашык тарыхый маданий мурас объектиси жана жер тилкеси мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдирди. Жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Фрунзе көчөсүндөгү 0,25 гектар жер тилкесин жана республикалык маанидеги архитектуралык эстелик болгон 2 кабаттуу имаратты жеке менчикке мыйзамсыз өткөрүп берүү фактысы аныкталды. Белгиленген жер участогу жана имарат муниципалдык менчикке өткөрүлүп берилди. Мүлктүн жалпы наркы 196 миллион 302 миң сомду түзөт. Баласынын Орусияда экенин айткан эне аны менен 1,5 суткадан бери байланыша албай жатканын айтып, президент Садыр Жапаров менен УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылуу жасады. Анын айтымында уулу бир бейтааныш номурдан чалып, аны Орусиядан баңгизат менен кармашканын айткан, 9 жылдан 15 жылга чейин камаласың же 6 айдан кийин Украинага согушка кетесиң деп жатышат дегенде эле колунан телефонду алып коюшту. Ошол боюнча бизди сүйлөштүрбөй эле мени балама жардам берип коюңуздарчы, деди апасы. Тышкы иштер министрлигинин маалыматында Кыргызстандын Москва шаарындагы элчилигине Орусиянын укук коргоо органдарынан бул балага карата билдирүү келип түшпөгөнүнө байланыштуу. Учурда анын кармалышынын бардык жагдайларын тактап, элчилик тарабынан анын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо боюнча зарыл чаралары көрүлөрү кабарланды. Кыргызстандыктар келерки жуманын ортосунда эс алат. Шаршемби 10 апрелде өлкөдө Орозо айт белгиленет. Бул күн эс алуу күнү болот. Ислам календары күн календары менен дал келбегендиктен Орозо айттын датасы жыл сайын алмашып турат. 29 же 30 күндүк орозодон кийин үй бүлөлөр атайын майрамдык дасторконго чогулуп, муктаж болгондорго жардам көрсөтүп, ар кандай күнү кемчиликтерди кечирип дуа кылат. Айт намазы Бишкектеги эски аянтта жана аймактарда дагы окулат. Кыргыз-Кытай чек арасына жакын жерде очогунда күчү 3.4 балга чейин жеткен 3 жер титирөө катталды. Кыргыз сейсмология институтунан билдиришкендей 4 апрелде саат 9:52 Кытайдын аймагында күчү 4 бал. Андан кийин Кыргыз-Кытай чек арасында саат 12:52 очогунда күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Кыргызстандын калктуу пункттарында жер титирөө сезилген эмес. Күн мурун Ош шаарында Кыргызстандын дене тарбия жана спорт кызматкерлеринин күнүнө карата салтанаттуу иш-чара өттү. Мэриядан билдиргендей, сыйлоо аземинде өткөн жылы эл аралык мелдештерде бир топ ийгиликтерге жетишкен 26 спортчу, анын ичинен 12 машыктыруучу жана спорттун ардагерлери Ош шаарында спортту өнүктүрүүгө кошкон салым үчүн атайын төш белге, Ош шаарынын мэриясынын ардак грамоталары жана акчалай сыйлыктары менен сыйланышты.